Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, урматтуу Нурланбек Тургунбекович, урматтуу депутаттар, урматтуу бүгүнкү жыйынга чакырылган коноктор, катышуучулар. Кыргыз Республикасынын конституциясынын талаптарына ылайык, сиздердин карооңуздарга 2023 жылы Кыргыз Республикасында мыйзамдуулуктун абалы жана аны чыңдоо жаатында прокуратура органдарын аткарган иштери жөнүндө отчетумду сунуштайм. Отчет прокуратура органдарынын көзөмөлдөө материалдарынын негизинде жогорку кеңештин комитеттери менен биргеликте иштеп чыгып макулдашылган форматта даярдалды. Прокуратура органдарынын 2023 жылда ишмердүүлүгү Кыргыз Республикасынын баш мыйзамынын, Кыргыз Республикасынын прокуратурасы жөнүндө конституциялык мыйзамдын, Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыктарынын, Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин токтомдорунун жана башка ченемдүү укуктук актылардын негизинде жүргүзүлдү. Урматтуу депутаттар, Кыргыз Республикасынын прокуратурасы жөнүндө конституциялык мыйзамга киргизилген өзгөртүүлөрдүн негизинде 2023 жылы прокуратура органдарында тергөө функциясынан сырткары мыйзамдарын аткарышын көзөмөлдөө боюнча айрым ыйгарым укуктарына чектөө киргизилген. Бул өзгөртүүлөрдүн натыйжасында прокурордук текшерүүлөр жарандардын арыздарын негизинде гана жүргүзүлүп, аныкталган мыйзам бузууларга юридикалык баа берүү же болбосо кылмыш ишин козгоо мүмкүн эмес эле. Бирок жыл аягында сиздердин колдооңуздар менен айрым милдеттер кайра калыбына келтирилди. Бул чектөөлөргө карабастан отчетто көрсөтүлгөн убакытта прокуратура органдары адам укуктарын, коомдун жана мамлекеттин кызыкчылыктарын коргоо, кылмыштуулук менен күрөшүү багытында бир катар алгылыктуу иштерди жүргүзө алган ишенимди айта алам. Аткарылган иштердин жыйынтыгы тууралуу сандык көрсөткүчтөр сиздерге таркатылып берилгендиктен 2023 жылы маанилүү болгон багыттарга жана аткарган иштердин негизгилерине гана басым жасоону туура көрдүм. 2023 жылы прокуратура органдары тарабынан жалпы көзөмөл багытында мыйзамдардын аткарылышын көзөмөлдөө, коррупция менен күрөшүү, мамлекеттик жана муниципалдык менчикти жеке кызыкчылыктарга колдонууга жол бербөө, бюджеттик каражаттарды туура пайдалануу, жарандардын укуктарын жана эркиндиктерин сактоо, балдардын укуктарын коргоо багыттарында 7922 текшерүү жүргүзүлүп, 16166 мыйзам бузуу аныкталып, 9378 прокурорлук акт келтирилип, 539 кылмыш иши козголду. Мыйзам бузууга жол берген 5242 кызматкерге тартиптик жаза берилип, 2270 кызматкерге айып пул салынды. Прокурордук актылардын негизинде мамлекеттин пайдасына 12,22 млрд сомдук зыян, анын ичинен 738,680,000 сому акчалай, 11,284,000,000 сому натуралдык түрдө өндүрүлдү. Тактап айтканда, менчикке мыйзамсыз өтүп кеткен 2699 гектар жер тилкеси мамлекетке кайтарылды. Булардын 271 гектары калктуу конуштардын жерлери, 1920 гектар айыл чарба багытында жерлер, 5 гектардан ашыгы өзгөчө корголчу жаратылыш аймактарынын жерлери, 2 гектардан ашык Токой фондунун жерлери, 500 гектар өндүрүш багытында жерлер болуп саналат. Кыргыз Республикасынын президенттин тапшырмасы негизинде кесиптик кошундар федерациясынын, бул профсоюздор сиздерден да комиссия түзүлүп, депутат комиссиянын корутусу бар. Мыйзамсыз менчиктешилген кыймылсыз мүлктөр боюнча текшерүү жүргүзүлүп, натыйжада 88 кыймылсыз мүлктү кайтаруу үчүн сот органдарына 120 доо арыз келтирилип, 9 кылмыш иши козголду. Жер казынасын пайдалануу жана энергетика багыты боюнча 57 текшерүү жүргүзүлүп, 134 мыйзам бузуу аныкталып, 59 прокурордук акт келтирилди. Натыйжада 18 кызматкер тартиптик жазалып, 9 кылмыш иши козголуп, 165,860,000 сомдук зыян мамлекетке кайтарылды. Шаар куруу жана архитектура багытындагы текшерүүнүн жүрүшүндө 658 мыйзам бузуу аныкталып, 257 прокурордук чара көрүү актысы келтирилип, 32 кылмыш иши козголуп, сотко 2 доо арыз келтирилди. Натыйжада 74 кызматкерге тартиптик жаза берилип, 5 кызматкерге айыппул салынды.
Адам укуктарын жана эркиндиктерин коргоо багытында, бул өзүңүздөр билгендей, миграция, эмгек, пенсиялык, социалдык камсыздандыруу, саламаттыкты сактоо, гендер, мүмкүнчүлүгү чектелгендердин укуктары жана башка мыйзамдар боюнча прокуратура органдары тарабынан 1233 текшерүү жүргүзүлүп, 2721 мыйзам бузуу аныкталып, 1367 прокурордук чара көрүү актысы келтирилип, 23 кылмыш иши козголду. Жыйынтыгында 1250 кызматкерге тартиптик, 57 кызматкерге айыптык жаза берилди. Натыйжада мамлекеттин эсебинде 12,965,000 сомдук зыян өндүрүлдү. Бул текшерүүлөр негизинен калктын мамлекеттик бийлик органдарына болгон ишенимин жакшыртууга багытталып, калкты тейлөөнүн сапатын арттырууга, айлык, пенсия, жөлөк пулдарды мыйзамдуу чегерүүгө өзгөчө көңүл бурулууда. Мыйзамсыз менчикке өтүп кеткен 21 социалдык объекти, тактап айтканда 9 бала бакча, 3 мектеп, 1 жогорку окуу жай, 1 дарыкана, 2 фап, 1 жатакана, 1 ат майдан, 2 мектептин жана 1 маданият үйүнүн тиешелүү жер тилкелери мамлекетке кайтарылды. Мисалы, Бишкек шаарында мыйзамсыз жеке менчикке берилип кеткен жалпы аянты 9547 чарчы метрди түзгөн 290,159,000 сомго бааланган окуу жайдын имараты, жатаканасы менен жер тилкеси менен кошо мамлекетке алынды. Өспүрүмдөрдү, аялдарды, майыптарды жана улгайган адамдарды үй бүлөлүк зомбулуктан коргоо мамлекеттик деңгээлдеги актуалдуу маселелердин бири. 2023 жылы үй бүлөлүк зомбулук фактылары боюнча 2958 укук бузуу катталып, укук бузуулар жөнүндө кодекстин негизинде чаралар көрүлдү. Жыл ичинде 317 аял, 24 бала үй бүлөлүк зомбулукка кабылып, буга байланыштуу 378 кылмыш иши козголгон. Үй бүлөлүк зомбулуктан сактоо жана коргоо жөнүндө мыйзамына ылайык ички иштер органдары тарабынан үй бүлөлүк зомбулуктан жабыр тарткан жарандарга 11357 коргоо ордери берилген. Анын ичинен 11033 аялдарга, 198 балдарга, 126 эркектерге. Буга чейин үй бүлөлүк зомбулук боюнча статистиканын бирдиктүү системасы жок болгондуктан, бул маалыматтар тиешелүү мамлекеттик органдар тарабынан өз алдынча чогултулуп, туура так маалымат алуу кыйынчылык жаратып келген. Бүгүнкү күндө башкы прокуратуранын кылмыштардын бирдиктүү реестри системасы аркылуу үй бүлөлүк зомбулук тууралуу кеңири маалымат алууга жеткиликтүү шарт түзүлдү. Кылмыш жасаган адамдардын саны, курагы, кылмыштын түрү, кайсы аймакта катталган, айыпкердин кылмышка барган учурдагы абалы жана башкалар жөнүндө. Балдардын укугун коргоо багытында 845 текшерүү жүргүзүлүп, 2302 мыйзам бузуу аныкталып, 865 прокурордук акт, 28 доо арыз келтирилди. 1064 кызматкер тартиптик жана административдик жоопкерчиликке тартылып, 11 кылмыш иши козголгон. Прокуратура кызматкерлери тарабынан келтирилген актылардын негизинде 39 жетим балага турак жай куруу үчүн жер тилкелери бөлүнүп берилди. Региондорго бөлүп айтсам, Ысык Көл облусунда 16, Жалал Абад облусунда 3, Ош облусунда 16, Нарын облусунда 2, Чүй жана Талас облустарында бирден. Балдарга карата жасалган кылмыштар боюнча 2023 жылы 1832 кылмыш иши козголуп, тергөөнүн жыйынтыгы менен 1086 кылмыш иши соттук кароого жиберилген. 465 иш өндүрүштөн реабилитациялоо үчүн эмес негиздер менен кыскартылып, 206 иш кылмыш жаза процессуалдык кодексинде каралган негиздер менен токтотулган. 75 кылмыш иши тергелүүдө. Балдарга чыккан кылмыштар боюнча 2023 жылы 1146 кылмыш иши козголуп, 1075 иштин тергөөсү аяктап, 1552 бала жоопкерчиликке тартылган. Анын ичинен 426 баланын иши сотко жиберилип, 1126 балага карата кылмыштык угунтук кыскартылган. Мындан сырткары Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза процессуалдык кодексинин 27-чи беренесинин 2-чи бөлүгүнүн негизинде 511 балага кылмыш жаза сот өндүрүшүн тутумунан чыгаруу чарасы колдонулган. Ошондой эле прокуратура кызматкерлери өткөн жылы балдардын кылмышка аралашуусуна бөгөт коюу максатында окуучулар жана алардын ата-энелери менен 671 жолугушуу өткөрүп, атайын лекцияларды окушкан. Ишкерлердин укуктарын коргоо боюнча
прокуратура органдары тарабынан бул тармакты жөнгө салган тийиштүү мыйзамдардын жана өлкө башчысынын жарлыктарын аткаруу максатында бир катар иш-чаралар жасалды. Тактап айтсам, 2023 жылы прокуратура органдары тарабынан бул багытта 125 текшерүү жүргүзүлдү. Анын алкагында 366 мыйзам бузуу аныкталып, 194 прокурордук акт келтирилип, 2 кылмыш иши козголду. Натыйжада 58 кызматкерге тартиптик жаза берилип, 23 кызматкерге айыппул салынып, 16 703 000 сомдук мамлекет пайдасына өндүрүлдү. Ишкерлердин укугун коргоо максатында бизнес коомчулугу менен 121 жолугушуу өткөрүлдү. Ишкердик субъекттерин текшерүү үчүн укук коргоо жана салык органдарынан прокуратура органдарына келип түшкөн 2749 багыттаманын 231 негизсиз деп табылып, каттоодон баш тартылды. Ал эми прокуратура органдарынын ишкерлерден келип түшкөн 496 кайрылуу ичинен 136 канааттандырылып, ишкерлердин укуктары калыбына келтирилди. Урматтуу депутаттар, ушул жерден кошуп кетсем, 1 январдан баштап президентибиздин жарлыгы менен ишкерлерди, инвесторлорду коргоо боюнча 253 кат келип түшкөн укук коргоо органдарына текшерүүгө бизнести. Алардын 97'сине гана уруксат берилип, 106 жолдома каттоодон баш тартылды. Бул бизнести текшербейсиңер деген колдоо максатында. Экология багытындагы мыйзамдардын аткарылышы боюнча прокуратура органдары тарабынан 193 текшерүү жүргүзүлүп, 416 мыйзам бузуу аныкталып, 196 прокурордук акт келтирилди. Анын негизинде 110 кызматкерге тартиптик жаза берилип, 11 адамга айып салынды. Жаратылыш мыйзамдарын бузуу фактылары боюнча 12 кылмыш иши козголуп, сотко 4 доо арыз келтирилди. Прокурордук актылардын негизинде мамлекеттин эсебине 552 024 000 сомдук зыян өндүрүлдү. Кылмыштуулуктун абалы жана тергөө иштери боюнча 2023 жылы республиканын аймагында укук коргоо органдары тарабынан 41 961 кылмыш катталган. Катталган кылмыштардын 88% же 38 488 кылмыш коркунуч аз жана анча оор эмес кылмыштар категориясына кирсе, 9% 2930 кылмыш оор, 3% 543 кылмыш иш өзгөчө оор кылмыштардын категориясына кирген. Катталган кылмыштардын 76% же болбосо 30 170 менчикке каршы кылмыштар болуп саналат. Тактап айтканда 17 830 урулук, 8 744 алдамчылык, 1 264 тоно, 137 каракчылык болот. Адамдын ден соолугуна жана өмүрүнө зыян келтирген кылмыштар боюнча 9.7% тактап айтканда 4 079 кылмышты түзгөн. Булардын 155 кылмыш өлтүрүү жана киши өлтүрүүгө аракет кылуу, 268 зордукто, 247 ден соолукка оор зыян келтирүү. 21 429 адамдын кылмыш жасоого тиешеси бар экендиги аныкталып, анын ичинен 11 170 адам кылмыш жоопкерчилигине тартылган. 10 259 адамга кылмыштык куугунтук кыскартылган. Бул адамдардын 16 158 эркек, 3 145 аял, 1 552 балдар, 574 чет өлкөлүк жарандар болгон. 228 адам мурдада кылмыш жоопкерчилигине тартылган. 1 065 адам топтун курамында болгон. 1 265 адам алкоголдук ичимдиктин жана 65 наркотикалык заттын таасиринде кылмыш жасаган. 2023 жылы укук коргоо органдары тарабынан 70 296 кылмыш иши тергелген. Анын ичинен 28 289 иштин тергөөсү аяктап, 9 603 иш соттук кароого жиберилген. 18 686 иш өндүрүштөн кыскартылган. 25 674 иш токтотулган. 12 847 иш башка кылмыш иштерге бириктирилген. 3 258 иш башка органдарга жиберилген. 3 228 иш тергөө органдарына өндүрүштө калган. 2023 жылдын июль айына чейин прокуратура органдарынын тергөөчүлөрүнүн өндүрүшүндө 2657 кылмыш иши болгон. 802 иштин тергөөсү аяктап, 4 472 соттук кароого жиберилип, 328 иш кыскартылган. Бардык укук коргоо органдарында тергөөсү аяктаган жана кылмыш ишин козгоодон баш тартылган материалдар боюнча мамлекетке келтирилген зыяндын жалпы суммасы 10 162 000 сомду түзгөн.
Анықталған зияндың 92,2 пайызы, тағырағы 9 миллиард 373 миллион мамлекеттің пайдасына өндірілген. Аның ішінен прокуратура органдары тарапынан 2 миллиард 124 миллион сом зиян анықталып, 1 миллиард 994 миллион сом өндірілген. Айта кетчү жагдай, урматты депутаттар, бул прокуратурада тергөө бар кезиндеги 23-чү жылдагы 6 айлык гана жумуш, жарым жыл аткарган иштер. 2023-чү жылы ички иштер органдары тарабынан, ГКМБ тарабынан жогоруда көрсөтүлгөн суммалар өндүрүлүп аныкталган. 2023-чү жылы прокуратура органдары көзөмөл иретинде жүргүзгөн текшерүүлөрүн жыйынтыгында тергөө органдарына жазы түрүндө 11616 көрсөтмө берилип, кылмышын кыскартуу боюнча 3406, кылмыш ишин токтотуу жөнүндө 5010 мыйзамсыз жана негизсиз токтом жокко чыгарылып, кошумча тергөө жүргүзүү үчүн тергөө органдарына кайтарылды. Жыйынтыгында 2976 иштин тергөөсү аяктап, 316 иш соттун кароосуна жөнөтүлүп, 2660 иш мыйзамдын негизинде кыскартылды. Прокуратура органдарынын тергөө жана изин суутпа издөө ишине көзөмөл жүргүзүүдө аныкталган мыйзам бузуулар боюнча 350 тартиптик өндүрүш козголуп, 936 сунуш келтирилип, анын жыйынтыгы менен 726 кызматкерге тартиптик жаза колдонулду. Бул ИИМ боюнча 704, УКМК боюнча 17, ЖАК боюнча 4. Кылмыш жаза сот өндүрүш багытында 2023 жылы прокуратура кызматкерлери 14724 кылмышы боюнча 17776 адамга карата мамлекеттик айыптоону колдошкон. Биринчи инстанцияда соттор тарабынан каралган 9346 кылмыш иши боюнча 6209 адамга карата айыптоо өкүмдөрү кабыл алынган. Бардык соттук инстанцияларда каралган иштердин ичинен 281 кылмыш боюнча 392 адамды актоо өкүмү чыккан. Булар биринчи инстанцияда 222, экинчи инстанцияда 47, кассацияда 12. Соттордун актоо өкүмдөрүн чыгаруу себептери жалпысынан эки топко бөлүнөт. Биринчиси, сот процессинде жабырлануучулардын жана күбөлөрүнүн көрсөтмөлөрүнүн өзгөрүшү, ошондой эле жаңы жагдайлардын пайда болушу, бул жанагы кошумча дайындалган экспертизалардын корутундулары, жаңы күбөлөрдүн кошумча далилдеринин алынышы. Экинчиси, сот процесси тараптардын тең укуктуулугун сактаган абалда жана атаандаштыгынын негизинде жүргөндүктөн, тергөөдө чогултулган айыптоочу далилдер сот үчүн милдеттүү болбогондуктан, соттордун далилдерди баалоодогу жеке пикири менен чечимдер кабылданышы. Соттук териштирүүдө айыпкер угузулган айыбы далилденбесе, Кылмыш жаза процессуалдык кодексинин талаптарына ылайык айыптоодон баш тартуу, соттордун актоо боюнча мыйзамдуу өкүмдөрүнө негизсиз сунуштарды берүүнү токтотуу талаптары коюлуп келет. Бул талаптын негизинде 2023 жылы прокурорлор 13 адамга карата 8 кылмыш боюнча айыптоодон баш тартып, 52 кылмыш боюнча 60 адамга карата актоо өкүмдөрүнүн мыйзамдуулугу тууралуу корутунду түзүшкөн, жогорку инстанцияларга сунуш келтирилген эмес. Мындан сырткары, Кыргыз Республикасынын жогорку сотуна кылмыш терин сотто кароодо тергөөчү берген фактылар аныкталса же ишке катышкан мамлекеттик айыптоонун даярдыгы төмөн болсо, мыйзам талаптарына ылайык жергиликтүү судьяларга жеке аныктамаларын кечиктирбестен чыгаруу укугун берүү сунушталып келе жатат. Өткөн жылы прокуратура кызматкерли тарабынан мыйзамсыз жана негизсиз кабыл алынган соттук актылар боюнча 1292 сунуш берилип, 506 сунуш канааттандырылып, 556 сунуш четке кагылган, 230 сунуш каралууда. Соттун чечимдерин аткаруу багытында мыйзамдардын так сакталышына өзгөчө көңүл бурулуп, сот аткаруучуларынын кызматтык милдеттерин талаптагыдай аткарбагандыгы үчүн 122 прокурордук акт келтирилген. Анын негизинде 109 кызматкерге тартиптик жаза берилип, соттун чечимдери чыгып, бирок төлөнбөй жаткан 11 923 000 сом мамлекеттин эсебине кайтарылды. Прокуратура кызматкерлери мамлекеттин, коомдун мыйзамдуу кызыкчылыктарын колдоо, өз укугун коргой албай жаткан жарандардын укуктарын коргоо максатында 3434 жарандык, 845 административдик процесске катышып, тараптардын доо арыздарынын негиздүүлүгү жана мыйзамдуулугу тууралуу корутундуларды беришкен.
Мындан сырткары, бул багыт боюнча 2023 жылы прокуратура органдары тарабынан сотторго жалпысынан 142 миллиондон ашык сомго бааланган 655 доо арыз киргизилип, бүгүнкү күнгө карата алардын ичинен 280 канааттандырылган. Укук коргоо органдарынын ишин санарыптештирүү боюнча Кыргыз Республикасынын президенти көрсөткөн ишенимди жүзөгө ашыруу үчүн прокуратура органдары тарабынан укуктук статистика жана эсепке алуу тармагында бир топ алгылыктуу иштер жасалды. Тактап айтканда, кылмыштардын бирдиктүү реестри жана укук бузуулардын бирдиктүү реестри санарип системалары мүмкүнчүлүктөрү кеңейтилип, отчеттук талдоочулук модулун автоматташтыруу боюнча бир топ иштер жүргүзүлдү. Ушул жылы толугу менен ишке киргизилет. Бүгүнкү күндө 65 мамлекеттик орган бул системалар менен иш алып барып, колдонуучулардын саны 23 миңден ашты. Учурда укук бузуулардын бирдиктүү реестри системасы аркылуу өндүрүлгөн 3 миллиард 876 миллион сомдон ашык айыппулдун 2 миллиард 893 миллион 436 миң сому мамлекеттин казынасына төлөндү. Буга чейин айыптарды өндүрүү 30% тегерегинде болуп келсе, система прокуратура органдарына өткөндөн бери бул көрсөткүч 73% көтөрүлдү. Кыргыз Республикасынын башкы прокуратурасы тарабынан кылмыштардын бирдиктүү реестри санариптик системасына электрондук кылмыштын этабы менен киргизүү улантылууда. Тактап айтканда, 2024 жылдын май айынан баштап Чүй облусунда жана Бишкек шаарынын Актабр районунда электрондук кылмыштын жүргүзүү пилоттук долбоордо ишке киргизилет. Урматтуу депутаттар, эгерде ушул пилоттук долбоор жакшы деп кетсе, сентябрдан баштап биз же октябрь айынан баштап республика боюнча толугу менен электрондук кылмыш көтөбүз. Электрондук кылмышка өтүү деген бул жанагы кагаз жүзүндө иштер токтоп калды дегенди билдирбейт, параллелдүү жүрөт. Анткени кылмыштерди көзөмөл кылууну биз жанагындай көрсөтмөлөрдү бурмалоо, экспертизаларды башка тиркеп коюу жана башка бөгөт коюу да сапаттуу көзөмөлгө болгон бул максат, багыт. Прокуратура органдары, укук коргоо органдарынын кылмыштуулук менен реалдуу күрөшүн камсыздоо максатында статистикалык маалыматтарды бурмалоого жол бербөө, жаап жашыруу фактыларын болтурбоо чараларын көрүп келе жатат. 23 жылы прокуратура органдары бул багытта өлкө боюнча 181 текшерүү жүргүздү. Анын негизинде 242 сунуш келтирилип, 83 тартиптик өндүрүш козголду. Жыйынтыгында 901 кызматкер тартиптик жазага тартылды. Булардын ичинен 66 прокурор, 831 ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери, 4 кызматкер улуттук мамлекеттик кызматынан. 2023 жылы аскер прокуратурасы тарабынан 156 кылмыш иши козголгон. Өндүрүштөгү 342 кылмыштын 103'ү соттун караосуна жиберилип, 64 иш кыскартылып, 60 иш токтотулган, 29 иш башка органдарга жөнөтүлгөн. 32 иш боюнча башка кылмыштерине бириктирилип, 54 иш боюнча тергөөсү жүргүзүлүүдө. 23 жылы чек ара аймактарында чыр чатактар боюнча бир да кылмыш иши козголгон жок. Тергөөсү аяктаган кылмыштер боюнча 394 миллион 240 миң сомдук зыян аныкталып, бул аскер прокуратурасында 390 миллион 665 миң сом өндүрүлдү. Аскер прокуратурасы мыйзамдардын аткарылышын көзөмөлдөө багытында 448 текшерүү жүргүзүп, 928 мыйзам бузуу болгонун аныктаган. Анын негизинде 444 прокурордук акт келтирилип, 64 кылмыш иши козголду. Жыйынтыгында 714 кызматкерге тартиптик жаза берилип, мамлекетке келтирилген 26 миллион 597 миң сомдук зыяндын 25 миллион 943 миң акчалай 653 миң сом натуралдык түрдө өндүрүлдү. 23 жылы өлкөбүздүн куралдуу күчтөрүндө өз өмүрүн кыйган бир, өзүн өзү өлтүрүүгө жеткирген бир факталып, жыйынтыгында 2 кылмыш козголуп, соттун караосуна жиберилди. Аскердин милдетин өтөп жатып жаракат алган факты боюнча 16 кылмыш иши коргоо министрлигинде, жалпысынан 10, чек ара кызматында 5, ички аскерлер кызматында 1 кылмыш иши козголгон. 13 кылмыш иш 13 адамга карата соттун караосуна жиберилген. 2 кылмыш иши жабырлануучулар айыптоодон баш тарткандыктан өндүрүштөн кыскартылган, 1 иш өндүрүштөн убактылуу токтотулган. Мындан сырткары
Аскер прокуратурасы аскер кызматында өз жанын кыюу, зомбулук көрсөтүү, кызматтык укугунан аша чабуу, уставтык эрежелерди бузуу жагдайларын алдын алуу максатында күтүүсүздөн текшерүү иштери дайыма жүргүзүлүп, текшерүүдө аныкталган 17 укук бузуу учуру боюнча 11 прокурорго ак келтирилип, 8 аскер кызматкери тартиптик жоопкерчиликке тартылган. Мындай иштерди болтур боюнча профилактикалык чараларга кыйноолордун алдын алуу боюнча улуттук борборунун жоокерлердин энелери республикалык комитетинин, Кыргызстан мусулмандарын дин башкармачылыгынын, акыйкатчы институтунун өкүлдөрү да катышып, аскер кызматкерлерине түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, атайын сабактар өтүлүп келет. Мамлекетке келтирилген зыянды аныктоо жана аны өндүрүү иштери боюнча 23-жылы прокурордук көзөмөлдүн бардык багыттары боюнча прокуратура органдары тарабынан 18 миллиард 109 миллион зыян аныкталды. Анын 93,5% башкача айтканда 16 миллиард 923 миллион сому өндүрүлдү. Анын ичинен 4 миллиард 558 миллион сому акчалай, 12 миллиард 364 миллион сому натуралдык түрдө. Эл аралык кызматташуу багыты боюнча алсак, Кыргыз Республикасынын президент тапшырмасын аткаруу максатында чет өлкөдө соттолгон биздин жарандарды мындан аркы жазасын өтөө үчүн өткөрүп алуу иштери активдүү жүрүп жатат. Тышкы иштер министрлигинин соңку маалыматына ылайык, азыркы учурда Кыргызстандын 1452 жараны чет өлкөлөрдүн, анын ичинде 1167 жараныбыз Россия Федерациясынын 79 субъектисинде жайгашкан түзөтүү мекемелеринде жазасын өтөп жатат. 23-жылы чет өлкөлөрдүн аймагында соттолгон 79 жараныбыз алынып келинди. Булар Казакстандан 5, Россия Федерациясынан 74. 42 жараныбыз Россиядан алып келүү боюнча тийиштүү иштер жүргүзүүсү аяктап калды. 326 жаран боюнча Россия Федерациясынын юстиция министрлигине тиешелүү суроо талаптар жиберилди. 494 жараныбыз жазасын Кыргызстанда өтөөдөн өздөрүнүн арызы негизинде баш тартты. Мындан сырткары кылмыш куугунтук доосу жаатында эл аралык кызматташуу багытында 23-жылы өлкө аймагында кармалган Россия, Өзбекстан, Казакстан, Түркия мамлекеттеринин 66 жараны кылмыш жаза жоопкерчилигине тартуу үчүн өз өлкөлөрүнө өткөрүлүп берилди. Башкы прокуратура тарабынан жарандарды Кыргызстанга өткөрүп алуу иштерин жеңилдетүү максатында кылмыш жаза жана жазык аткаруу кодексине тийиштүү өзгөртүүлөрдү киргизүү боюнча мыйзам долбоору иштелип чыгып, администрацияга берилди. Менин билишимче ал мыйзам долбоору сиздерге келип түштү окшойт. Бул жанагы жазык процессуалдык кодексиндеги айрым кодекстердеги режимдерди туура келбегендиги шайкеш келтирүү мыйзам болуп салынат башка өлкөлөр менен. Издөөдө жүргөн 76 жараныбыз Россия, Казакстан, Өзбекстан, Испания, Түркия жана Бириккен Араб Эмираттарынан кармалып алынып келинди. 23-жылы Кыргыз Республикасынын эл аралык келишимдик базаны кеңейтүү максатында Америка Кошмо Штаттарынын Федералдык тергөө бюросу менен өз ара кызматташуу жөнүндө меморандумга кол коюлуп, Сауд Арабия, Кувейт, Улуу Британия жана Швейцария мамлекеттери менен эки тараптуу келишимдердин долбоорлору даярдалып, макулдашуулар жүрүп жатат. Мындан тышкары Азербайжан Республикасынын борбору Баку шаарында КМШ мамлекеттеринин башкы прокурорлорунун координациялык кеңешмеси, Кытай Эл Республикасынын Сиань шаарында Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттердин башкы прокурорлорунун отуруму өткөрүлүп, кызматташуунун бир катар актуалдуу маселелери чечилди. Жарандардын кайрылуулары боюнча 23-жылы прокуратура органдарына 42,860 кайрылуу келип түшкөн. Анын ичинен 27,548 кайрылуу кабыл алынып, 12,284 кайрылуу тиешелүү органдарга жөнөтүлгөн. Прокуратура органдарына тиешелүү болгон 27,548 кайрылуунун 9,436 канааттандырылды. 2005 арыз канааттандырылган эмес. 15,907 арыз боюнча түшүндүрмөлөр берилди. Прокуратура органдарынын негизги милдеттеринин бири жарандардын укугун, эркиндигин жана мыйзамдуу кызыкчылыктарын коргоо болгондуктан кызматкерлерге келип түшкөн ар бир кайрылуу боюнча дыкат текшерүү уюштуруу, мыйзамдуу чечимдерди кабыл алуу талабы коюлган. Бул талапка ылайык жыл ичинде 26,996 жаран жекече кабыл алууга келген. Бул борбордук аппаратка. Алардын 993 менин жеке кабыл алуумда болду.
26003 райондук, областтык, шаардык прокурорлорунун кабылалысында болду. Кыргыз Республикасынын прокуратура органдарынын ишмердиги ачык айкындык принциптерине негизделгендиктен маалымат айдыңда да жигердүү аракеттер көрүлүп, жасап жаткан иштерибиз тууралуу билдирүүлөр башкы прокуратуранын расмий сайты, өлкөбүздөгү маалымат каражаттары жана социалдык баракчалар аркылуу элге ачык жарыяланып келүүдө. Ага ылайык, өткөн жылы прокуратура органдары тарабынан массалык маалымат каражаттарына 1090 билдирүү жарыяланган. Ошондой эле маалымдоо каражаттарына социалдык тармактарга чыккан коомдогу чуулгандуу окуялар, мыйзамсыз көрүнүштөр тууралуу билдирүүлөргө жана жарандардын кайрылууларына ыкчам аракеттер жасалып, алар боюнча текшерүү иштери жүргүзүлүп, тийиштүү прокурордук чаралар көрүлүп жатат. Кыргыз Республикасынын прокуратура органдагы кадр маселеси жеке көзөмөлүмдө болуп, мыйзам ченемдерин мамлекет башчысына коом тарабынан коюлуп жаткан талаптарды жүзөгө ашыруу, коррупциялык көрүнүштөргө жол берген, мыйзамдарды бузган кызматкерлердин арылуу иштери күчөтүлүп, кызматтык тартипти камсыз кылууга тийиштүү чаралар көрүлүүдө. 23 жылы кызматтык милдеттерин талаптагыдай аткарбаганы жана прокуратура кызматкеринин кадыр баркын кетирүүчү жосундарды жасаган үчүн 501 кызматкерге тартиптик жаза берилди. 10 кызматкер прокуратура органдарынан бошотулуп, 6 кызматкер кылмыш жаза жоопкерчилигине тартылды. Курмакул Токторалович, убактыңыз бүттү. Эгер оюңузду жыйынтыктап коюңуз. Ошондой эле кызматтык милдеттерин үлгүлүү жана ак ниеттик менен аткарган кынтыксыз кызмат үчүн 167 кызматкерге ар кандай наам, сыйлыктар берилген. Кыргыз прокуратурасынын тарыхында алгачкы жолу билимдүү кесиптүү адистерди даярдоо кадрдык саясаттын пайдубалын түптөө максатында башкы прокуратуранын юридикалык академиясы түзүлдү. Академиянын ишмердүүлүгү юридикалык билим берүүдөн тышкары практикалык маанига да ээ болуп, анын базасында жаңы жумушка кабыл алынган кызматкерлерди иштеп жаткан прокурорлордун квалификациясын жогорулатуу, мыйзам долбоорун иштеп чыгуу, укуктук экспертизалар жүргүзүү иштери жүргүзүлөт. Баарыңыздарга белгилүү болгондой, коррупция менен күрөшүү, мыйзамдуулукка так көзөмөл кылуу менин негизги талабым. Аны ишке ашыруу үчүн алгач кызматкерлерге шарт түзүү зарыл. Бул багытта тынымсыз көрүлгөн аракеттердин натыйжасында 23 жылы Свердлов районунун прокуратурасы, Талас облусунун прокуратурасы, Чоңолай районунун административдик имараты, 3 патирлүү кызматтык турак жайы, Жалал Абад шаарынын жана Ленин райондук прокуратураларынын жаңы административдик имараттарга көчүрүлдү. Учурда кызматкерлери үчүн Бишкек шаарында ипотекалык насыялоо программасынын алкагында көп кабаттуу турак жай куруу иштери жүрүп жатат. Кудай буйруса, август айларында тапшырабыз. Мындан сырткары Чоктал айылында Скол районунда Күнчубак пансионаты толук ремонттон өтүп, кызматкерлерди эс алууга быйыл берилген турат. Урматтуу депутаттар, Кыргыз Республикасынын прокуратурасы мамлекеттин укуктук саясатын көзөмөлдөп, мыйзам үстөмдүгүн орнотууга, мамлекеттин жана коомдун укуктук негиздерин бекемдөөгө чоң салым кошуп келет. Кыргыз Республикасынын прокуратура органдарынын ишмердүүлүгү мыйзамдуулукту жана адам укуктарын камсыз кылууга, коррупциялык көрүнүштөрдү болтурбоого, жарандардын мамлекетке болгон ишенимин арттырууга багытталган. Сөзүмдү жыйынтыктап жатып, быйылкы жыл тарыхый окуяларга бай жыл болорун баса белгилеп кетейин. Анткени кыргыз элинин жаңы форматтагы мамлекет түптөрүшүнө жол ачкан Кара Кыргыз автономиялуу областынын жана мыйзамдуулуктун укук тартибинин кепилдиги болгон кыргыз прокуратурасынын түзүлгөнүнө да 100 жыл толот. Ошондой эле быйыл Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттердин баш прокурорлорунун, Түрк кеңешинин башкы прокурорлорунун отурумдары Кыргызстанда өтөт. Бул иш чаралар кыргыз прокуратурасы үчүн гана эмес, жалпы мамлекет үчүн да өзгөчө мааниге ээ. Анткени аталган отурумдар коопсуздук жана туруктуулукту бекемдөө, заманбап чакырыктар менен коркунучтарга биргелешип каршы туруу максатында өткөрүлөт. Ал эми прокуратура органдары менен чогуу укуктук тартипти, мыйзамдуулукту бекемдөө кошкон мамлекеттик органдардын жетекчилерине, ошондой эле прокуратура органдары тарабынан көтөрүлгөн демилгелерди колдогон сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Алдыбыздагы жылы прокуратура органдары татыктуу ийгиликтер менен жыйынтыктайт деген чоң ишенич бар. Көңүл бурганыңыздарга рахмат.